Саламатсыздарбы, түз эфирде Лондон BBC студияда Акчулпан Койчиева элер алчына спорт жаңылыктары менен тааныштырабыз. Иран уранды байытуу боюнча 2015 жылкы келишим белгиленген шарттарды бузду. Трамп Иранды абайлагыла деп эскертти. Жердеги океандардын саламаттыгы кандай? Атлантиканы иликтөө боюнча жаңы долбоор ишке кирди. Күнүмдүк турмушта кыргыздын улуттук кийимин кийип жүрүү ыңгайлуубу? Башынан элечегин түшүрбөгөн Бишкектин тургуну менен таанышабыз. Иран өкмөтү 2015 жылдагы келишим боюнча уранды байытууга коюлган чектөөнү дагы бир ирет бузуп жаткандыгын жарыялады. Иран менен Америка Кошмо Штаттарынын ортосундагы тирешүү ого бетер күч алды. Ушуну менен Иран өзөктүк программасын токтотууга багытталган макулдашууну бир аптада экинчи ирет бузуп отурат. 2015 жылкы келишим уранды 3,67% концентрацияга чейин гана байытууга уруксат берет. Ирандын расмийлери 5%га чейин алып барабыз деп билдиришти. Америка Кошмо Штаттары буга кошумча санкция жарыялайбыз деп жооп берди. Иран сак болушу керек. Силер уранды бир себеби үчүн байытып жатасыңар. Ал эмне себеп экенин айтпай эле коёюн. Бирок бул жакшы эмес. Алар этият болушу керек. Иран көп жаман нерселерди кылып жатат. Эсиңерде болсо, акылга сыйбаган эптеген келишим болгон Обама келишимнин мөөнөтү жакын арада аяктайт. Андыктан азыр сөз кылабызбы же бир нече жылдан кийин айтабызбы, бул өтө маанилүү. Ирандыктар автоматтык түрдө өзөктүк куралга ээ болгулары келет. Иран эч качан өзөктүк куралга ээ болбойт. Иран бир чети америкалык санкциялардын кесепетин жеңилдетүүгө европалык мамлекеттерди көндүрүү үчүн ушундай кадамга барып жаткан болушу мүмкүн. Ал эми Америка эмнени көздөп жатат? BBC'nin дипломатия боюнча кабарчысы Пол Адамс. Иран өкмөтү экинчи жолу коркуткан иш аракет жасап жатат. Андыктан таң калчу нерсе жок. Ал эми АКШ болсо бул абдан начар келишим болгон деп өзөктүк келишимден бир жыл мурда эле чыгып кеткен. Алар убакыттын өтүшү менен келишимдин артында турган Европа өлкөлөрү, Британия, Франция жана Германия аны Американын көзү менен көрүп, балким Ирандын жаңы келишим түзүшүн, ага Ирандын өзөктүк аракеттерин гана эмес, баллистикалык ракетасын, аймактык жүрүм турумун жана башка нерселерди камтуусуна кысым көрсөтө баштайт деп үмүттөнүүдө. Азырынча андай болгон жок, бирок Трамптын администрациясы ушуну гана каалап жатат. Бул Иран өзөктүк келишими үчүн өлүмгө барабар нерсе. Менин оюмча, Иран жана Европа биримдиги буга кабатыр. Келишимди жокко чыгаруу үчүн бир да тарап жоопкерчиликти алгысы келбейт. Кытайдын өкмөтү Шинжан аймагында мусулман балдарды ата энесинен ата эле бөлүп жатышканы тууралуу BBC баяндамасында келтирилген далилдерди четке какты. BBC менен маегинде Кытайдын Лондондагы элчиси Лео Сяомин балдарды ата энесинен атайлап күчтөп бөлгөн учурлар жок деп билдирди. Бул балдарды кайра тарбиялоо лагери эмес. Бул кесиптик билим берүү жана окутуу борбору. Өзүңүз билгендей, экстремисттик идеялар жакыр аймактарда оңой тарайт эмеспи? Биздин максатыбыз элди жакырчылыктан алып чыгуу. Бул лагерлер сиз айткандай болсо, булардын күнөөсү болбосо, эмнеге Кытай өкмөтү мынча көп убакыттан бери бул лагерлер бар экенин таанып келди? Эч ким таанган жок. Керек болсо өзүңүздү баш кылып журналисттерди, дипломаттарды да чакырдык. Ошондуктан BBC'ге ал жактагы адамдар менен маектешүүгө мүмкүн болду. Сиз буга оң өңүттөн карашыңыз керек деп ойлойм. Бул алдын ала чара көрүп, терроризмди болтуртпоо максатын көздөйт. Бул чара ишке кирген соңку 3 жылдан бери эч кандай террордук окуя каттала элек. Өкмөт балдарга жакшы кам көрөт. Шинжаңда балдарды ата энесинен мажбурлап ажыратып жатышабы? Жок, андай эмес. Балдарын көргүсү келсе, алар Кытайга кайтып келсе болот. Демек мунун баары жалганбы? Ооба, жалган. Балдар ата энесинен эч ажыратылган жери жок. Кытайдагы кайра тарбиялоо лагерлери, мектеп интернаттары тууралуу баяндарды уюлдук телефон аркылуу интернет сайтыбыздан окуй аласыздар. Телефондон бизди bbc.com/kyrgyz деп издеш керек.
BBC Кыргыз кызматынын эл аралык жаңылыктарын көрүп жатасыздар, программаны улантабыз. Грецияда чукул өткөрүлгөн жалпы шайлоодо оңчул багыттагы жаңы демократиялык партиясы жеңишке жетип, Кириакос Мицотакис жаңы өкмөттү курамакчы. Анын партиясы парламентте көпчүлүк орундарга ээ болду. Мындан 4 жыл мурунку шайлоодо солчул саясатчы Алексис Ципрас уткан эле. Йеменде былтыркы жылга салыштырмалуу холера иллетине чалдыккандардын саны 2 эсеге өскөнүн Save the Children уюму билдирди. Соңку 6 айда 440 000 адам илдетке чалдыккан. Булардын жарымы жаш балдар. Холерадан буга чейин 193 киши көз жумду. Жамгырлуу аба ырайынын келиши менен илдет ого бетер жайылышы мүмкүн. Бүгүн Дохада ондогон көрүнүктүү афгандар менен талиптер сүйлөшүүлөрүн улантууга келишти. Анда ок атышууну токтотуу жана аялдардын укуктары сыяктуу бир катар орчундуу маселелер талкууланат. Өткөн аптада болсо 18 жылдык афган чатагын токтотуу боюнча Америка менен талиптердин сүйлөшүүлөрү өттү. АКШнын мамлекеттик катчысы Майк Помпео афган өкмөтүн, атолдук коомду, аялдарды жана талиптерди чогуу сүйлөшүүгө келишкени үчүн мактады. Түндүк Кореяда өлкөнүн негиздөөчүсү Ким Ир Сендин дүйнөдөн кайтышынын 25 жылдыгы белгиленип жатканда Түштүк Кореялык атуул авторитардык өлкөгө өтүп кеткени айтылууда. Чой Ин-гук көрүнүктүү дипломаттардын уулу. Алар өздөрү дагы 1980 жылдары Түндүк Кореяга өтүп кетишкен. Демейде Түндүк Кореялыктар көп санда Түштүккө өтүүгө аракет кылат. Ал эми Түштүктөн Түндүккө өткөндөр өтө сейрек. Америка Кошмо Штаттарынын президенти Дональд Трамп электрондук каттарда аны сындаган британдык элчини өз өлкөсүнө жакшы кызмат өтөгөн жок деп айыптады. Сэр Ким Дарактын имейлдеринде Трамптын башкаруусундагы ак үй жөндөмсүз деп мүнөздөлгөн. Британиянын тышкы иштер министрлиги бул каттар британдык гезиттерге чыгып кеткен соң иликтөө иштерин баштады. Климаттын өзгөрүүсү деңиздерге таасир этип жатканын билебиз, бирок канчалык деңгээлде таасир этүүдө? Дүйнөнүн экинчи эң ири океаны Атлантиканы изилдеп, саламаттыгын аныктоо боюнча ири эл аралык программа ишке киришти. Анда жогорку технологияны колдонуп, киттерин тартып, планктон микроорганизмдерин иликтешет. Бул дүйнөдөгү экинчи ири океан. Бирок биз суунун алдында эмне бар экендиги тууралуу көп билбейбиз. What I'm going to show you here, Ken, is... Бул жерди караңыз. Бул терең сууда жүргөн кызыл крабы Атлантика океанынын түбүндө өтө кызыктуу кооз жашоо бар экендигинин бир далили. Ай Атлантика командасында 30 ашуун өнөк бар. Терең деңизди аралап изилдөөчү технологиянын жардамы менен Арктикадан тартып Түштүк Америкага чейинки аймак иликтенет. Аргентина, Бразилия жана Түштүк Африка өлкөлөрү ортосундагы аймактарды чиней алчу системасы бар кесиптештер менен иштеп жатабыз. Ошентип океандагы кычкылтек көйгөйүн түшүнүүгө аракеттенебиз. Океандагы кычкылтектин деңгээли төмөндөп жатат. Бул Атлантика океанынын көп көйгөйлөрүнүн бири. 90% of the global warming. Глобалдык климаттын жылуулануусунун 90% алакасы океандарга тийип, деңиз суусу жылууланып баратат. Ошондой эле деңиз суусу кычкылданууда. Анткени атмосферага кеткен көмүр кычкыл газынын 25% деңизге келет. Ошондуктан океандар тумчугуп баратат десек болот. Деңиз суусу жылыган сайын кычкылтек азаят. Бул долбоордо 12 аймакта креветкалардан тартып, киттерге чейинки жандыктар байкоого алынат. Гебрид аралдарындагы рифттердин картасы 3 ченемдүү моделдин жана гидролокатордун жардамы менен жасалган. Экватордун эки тарабындагы океанда бул эки технология колдонулат. Бул рифттер өтө маанилүү, себеби бул жерде көптөгөн жандыктар жашайт. Жандыктар ошол рифттерде жашап, ошол жерде тамактанат жана ошол жерде көбөйөт. Ал жандыктардын айрымдары экономикалык мааниге да ээ. Мисалы, ал балыктардын айрымдарын биз сатып жейбиз. Бул долбоорго биологтор, физиктер, жасалма акыл технологиясы жана башка адистер катышат. Баарысы кайсы аймактарда көптөгөн жандыктар коркунучка кептелгенин, кайсылары алар үчүн жакшы экенин аныктоого аракеттенет.
Бишкек шаарынын тууну Сокеева Чынаркүл кыргыздын улуттук кийими болгон элечек менен белдемчени күнүмдүк турмушунда дайым кийип жүрөт. Көчөдө, коомдук транспортта, үйүндө, бардык жерде улуттук кийим менен басып жүргөн бул айымды байкабай коюуга болбойт. Анын максаты кыргыздын улуттук кийимдерин жандандырып, элге жайылтуу. Ушуну кисем мындай жан дүйнөм тынчып калды да. Кирсең эле элдер тура калат да, ордунан ушундай ушундай менден мурун биздин элечегибизди сыйлайт да. Автобустарда бара калганда баягы чарчап калсаң, ичине башыңды кыйшайтып калып отуруп калчумун да. Азыр болсо андай да отура албайм да, мындай отурдум. Ушундай киргенде зыңкыйып отуруп кайра ушундай зыңкыйып түшүп кетишиң керек да, анан ошондо сезе баштасаң биздин апаларыбыз эле кандай ак сөөктүк болгон да. Негизи Чынаранын классташыбыз, анан жакын курбусумун да. Келсем уже элечек кийип жүрүптүр. Элечек кийгенин мага бирок башында айткан эмес да, уже убакыт өтүп калыптыр. Баардык жерге кийип жүрөм, тигиндей десе таң калдым, ушуга кандай кийиндиң, мындай батынып эшикке даже чыга албайбыз, сен ушуну кийгениңе мен баа бердим, сага элдер караганда уялбайсыңбы, ушундай сөздөр кетти. Анан бирок ичимен ойлонуп койдум да, Чынара кыйын экен, эми чечип салабы, кандай болот деп ойлосом, жок, уже бир жыл болду. Азыр мен өзүм мындай кийгенине сүйүнөм да. Былтыр жаз айында башталган мен бул кызыгуум. Нооруз майрамында апаларыбыз, мен курактуу эжелер ушундай элечекти кийип, нукура көйнөктөр менен көргөзмөдөн мен ушундай катуу таасирленгем. Мен аябай ушунчалык кийгим келип кетти да. Улуу ата апаларыбыз мындай көчөлөрдө баратканда баталарын берип атышты да. Анан ошондо аябай сүйүндүм. Демек мен ушуну кыргыздын нукура таза кийимин туура эле иш алып бараптырмын. Эми спорт жаңылыктарын көрөлү. Теннис боюнча Уимблдон чемпионатында Рафаэль Надаль португалиялык Жао Соусаны жеңип, 7-нчи жолу чейрек финалга чыкты. Аялдар жарышында дүйнөлүк биринчи ракетка Ашли Барти таймашта Алисон Рискиден утулуп калды. Сирена Уильямс ишеничтүү түрдө Карлос Суарес Навараны утуп жарым финалга чыкты. 15 жаштагы Кори Гофф болсо Симона Халиптен утулуп калды. Аялдарын футбол боюнча дүйнөлүк чемпионатын 4-нчү жолу Америка Кошмо Штаттары жеңип алды. Чемпиондор финалда 2-0 эсеби менен Нидерландияны утту. Топторду Меган Рапино жана Роуз Лавел киргизишти. Меган Рапино ошондой эле жалпысынан 6 гол киргизип, 3 жолу көмөктөшкөнү үчүн алтын бут жана алтын топ сыйлыктарын жеңип алды. Уэсткемдин чабуулчусу Марко Арнотович Кытайлык Шанхай клубуна өттү. 30 жаштагы австриялык футболчу Кытайга 28 миллион доллардык келишим менен өтүүдө. Арнотович 2017 жылы Уэсткемге Сток Ситиден өтүп келип, Премьер Лигада 59 оюнда 21 жолу гол киргизген. Бразилияда финалда Перуну 3-1 менен утуп, биринчи жолу Америка кубогун жеңип алды. Соса Суарес, Ричарлисон жана Габриэл Джизас гол киргизишти. Жарым финалда Перу Чилини утуп алган. Чили 1975 жылдан бери Америка кубогун ута албай жүрөт. Жаңылыктардын соңунда Амстердамдын көркөм музейи Рембрандттын Түнкү күзөт деп аталган картинасын реставрациялоого киришип, коомчулук өкүлдөрүн бул ишти карап турууга чакырды. Атактуу эмгек 1642 жылы тартылган. Аны атайы жасалган айнек кутунун ичине жайгаштырышкан. Картинаны жаңылоо ишин музейге келгендер көрүп турса болот. Аны ошондой эле интернеттен дагы түз көрсөтүшүүдө. Көркөм өнөргө болгон кызыгуу ушунчалык чоң. Бул жана башка жаңылыктар биздин интернет сайтыбыздын башкы бетинде турат. Биздин дарегибиз bbc-kyrgyz.com. Сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, бүгүнкү радиосу дагы уксаңыздар болот. Биз берүүсү ушуну менен жыйынтыктайбыз. Аны алып барган Акчулпан Койчиева. Саламатта болуңуздар.